Ассаламу алейкум ардактуу бизнесмендер бақбандар жалпы мекендештер ба. Бүгін сіздерге ош шаарынын чеке маданият айылы менен чек фуркат айылдарына жақын жердегі сатыла тұрған бақты көрсетеміз. жалпы 60 сотық. дарегин біліп алыңыздар тэтиги жерде т ош бишкек жолу фуркаттан өзгөн тарапқа келіп, тыдан оңға бұрылып, бішкек тарапқа кетесіздер. Тетігі жерден заправка бар россия жана мпа заправкалары андан сіздер, Карасу, нариман тарапқа 500 метр жүрсеңіздер, теректерден өткеннен кейін оң тарапқа бұрылған көше бар ушул көчө менен жүресіздер. түп түз ичкери кире бересиздер туугандар мен сатыла тұрған жанына келіп қалдым, азыркы мен көрсеткен жол аркылуу жолдон еш жака бурулбай чыкпай түп түз эле келе бересиздер тетиги жактан бери тэтиги жерде бир аз нары жүрсөңүздөр туугандар ал жерде бул жактын тили менен айтканда шийпаң деп коет же болбосо қоро деп коет ал жерди түз эле ушул жол менен келе берсеңиздер жолдун оң жагында жайгашыптыр сатыла турган бак мына бул эгин талаасынын сол тарабында экен ал эми бул жерге сиздер маданият айылы тарабынан келсеңиздер да болот Бұл жағы айыл ічі менен келгенде 1 километр, әлеме біз келген тараптан, тақтау айтқанда фуркат жағыдан ты тарауынан келе тұрған болсық, бұл жағы 2 километр аралық болады. Оң жағы 2 километр, сол жағы 1 километр. Қана месе жүріңіздер әме, чоғу керіп бақты көріп шығалы. Негізі бақ жаңы бағы екен, айланасы бүт тосылып, сетка тосмо жасалыптыр. Көрдіңіздер мына ушул бак экен бактын ээси менин жанымда азыр суроолорума жооп берип бир катар мага жана сиздерге көрсөтүп бермекчи андыктан назар салып туруңуздар негизи бул аймак бакка багбанчылыкка аябай ыңгайлуу Авасы таза шамал жүрүп турат ал эми суудан маселе эч качан болбойт ассаламу алейкум лейкум салам амансызбы иштериңиз жакшыбы рахмат Аз. кудайга шүгүр Так, айтыңыз бағыңыздың, жеріңіздің жалпы аянты қанша сотық? 60 сотық. 60 сотық. Ұзыны 300. Ұзыны 300 метр. Ені 20. Ені 20. 300 ға 20 акен, да? Hmm. Ошында роуна 60. 60 сотық шығады кен. Айланасы мұн амен тіп, сетка менен тосмоп қылыпсыз да? Ә, забор қылып. Толын өзі... үсті тосылған ба? Тосылған, а? Үсті жағына тікен зымда ороп чыгыпсыз а эч тұрған кирбей турган кылыпчы көрүп турасыздарбы анан стойкалары да мындай жыгач стойкалар эмес кадимки железобетонный стойкалар отургузулуптур буга эми жерге сіз қандай көчөттөрдү отургузуп чоңойтуп багып баштадыңыз булар карлик экен карлик алмабы алма полкарлик экен да полу алмалар дең төрт

алма көчөттөр көрүп турасыздарбы бүчүрлөрү жаңы жакшы ачылып жалбырактары жакшы өсүп мына минтип нолары кыйла сүрүп калыптыр үчүнчү жылдык болобу ошондо быйылч үчүнчү жылга кетип атат экен да үчүнчү жаз экен да бул көчөттөргө туугандар биз о бактын ортосуна чейин басып барып көрсөтө берели нары жак чекесине чейин барбай эле коелу элестетип алыстан ғана көріп қоя беріңіздер шындап бұл бақты жақтырсаңыздар анда келіп, адамдап көріп, өз көзіңіздерменен көріп жақтырып сөйлессеңіздер болады болот бак чоңойгуча мын егіп эгип турсаэ боло берет экенын боло берет да э беде қылып қойса бола береді картошка картошка дегендей қанша бақты доллар деп он доллар

жашыл китепте эми жашыл өткөзүп беребиз өткөрүп бере бересизде документальный кылып жакшы экен тэтиги төргө талга чейин барат экен а ал жерден эмне бияка арык суу өткөнбү арык суу өткөн мынабу канал мына беш жүз метр канал бар а он ал жерде канал а бияка өткөн а беш жүз метрде она кыргыз чээктеги чоң трассам көрүнөт экен а биягынан да жол барбы жокпу негизиэми адамга бар адамга бар унаага жок деңиз унаага жок демек Detikecek yerde çok arıkta su ötüken, kanaldın aslındayken, sudan mesele olmayken, kıskası suğunun başındayken ister. Yıl <laughs> başı olacağım, su başı oldu et, suğunun başındayken tugandar. Andıktan çaksa suyla şöstüdür, ben bağırın kürsütken hareket kıldım. 4 katar alma otur kuzuluptur. Üçüncü cıldık köçüttür. Çalpı kan çatıp? 200 200 tüp. Ya, bunun arasında çıksa bulatken de ben olasıya olup. Bir yarım metreden ne gelişkideyken. Dağlı... Arasında bayağı toç ne alay var ko. Eksi yıl dele sırası mümü O, o, o şolardan oturguz duş gerek. Cevulbasa arasında şabdalı koştuğunuzlar turkandar. Şabdalı bir. Yani bunlar taza çok uygunca mümüsün bir et. Analar ar tezile 5-6 yılda karta ayıp kalat. Ee, Sizler ağlardı kesip alıp salaslar. Bunlar anan çok uygun mümüsün bir hmm. et. 6 aralığın çok çok ekken ekensiz. Hmm. Belki мына бул эки катардын ортосуна дагы бир катар полкарлик отырғызса ексе болушы мүмкін. туурабы жакшы сонун айтыңызчы бұл документ бойынша, статусу бойынша кайсы айыл өкмөткө қарайды? шарк айыл өкмөтүнө карайт шарк айыл өкмөтүнө карайт э шарк айыл өкмөтүнө екен, экен сонун сөзіңіз жоқ жокпу жок эми клиент болса сатабыз клиент болсо сатасыз варианттары барбы машина пашина майда чүйда дегенде. Машинаға көп келді, атат ынабай унабай айтасызбы ә, Неге сатпас эке бұны жаңы отургузупсуз эми бекер акча сатып а? пул керек Емсе дең керекарасаң кана ооба жағдайға жарашка жараша туғандар. Ақша керек екен, ошон үчүн сатып атыптыр түшүндүңүздөр да эми агабыз менен сүйлөшүңүздөр Экрандағы телефон номурларга чалыңыздар жакшы жер көрдіңіздер көрдүңүздөрбү Бұл жақ ош шаары шаардыктар же болбосо ушул аймактагылар кара суу районундагылар алып койсоңуздар дем алганда келип жерде бул жер сиздерге бак дача болуп калат полный эле бак өзү мына жагы бүт эле бак экен мо жакта сарайлар бар экен мо жакта гектар гектар бактар бар экен мен азыр жолдо келатып көрдүм свет ам келет свет да келеби э барг жакшы экен анда зор экен о чекесинде легкий конструкция менен сарай салып койсоңуздар вообще джинді болып калат көрүшкөнчө аман тұрыңыздар